Алейкум, урматтуу мекендештер! Улуу держава болуп саналган Россия жергесинин Москва четиндеги Раменский шаарчасындагы государственный ипподромдо 30-майда боло турчу оюнга чакырабыз. Оюнда улуттук оюнубуз көк бөрү, эр кыз куумай, кыргыз күрөш, футбол, волейбол, ар бир спорт тармагына акчалай сыйлыктар бөлүнгөн. Ал эми билеттер боюнча көп суроо берип атасыздар. Билет мына, мынабу билет 400 сом, мынабу билет 1500 сом. Бул машиненин билети, беш киши кирсеңиздер болот ичинде. Ал эми дагы бир нерсе айтып кете турчу нерсе: муну копия кылып чыгарып, жанагындай бизнес кылабыз дегендер жаңыласыздар. Себептен да мында штрих код бар, баардыгы каралган. Ал эми буга чейин дагы бир 100 билет сатылган, ал билеттин биякта данныйлары бар. Аны дагы эч кандай эчтеке чыгара албайсыздар. Эгер ошол кичинекей билетти алгандар болсо, фальшивый алып алыппыз, тигинтиппиз, мынтиппиз деп паника болбостон келе берсеңиздер болот, ошол эле билеттер менен кире аласыздар. Мындай билеттин кичинекей размерлиги.